Өткөн ишембиде Бишкектин Исанов 98 дарегинде гимараттын жанында кечки саат 6:00 55 жаштагы россиян жараны Александр Гайдуковко кол салуу болгон. Ишкер жаңыдан гана унаасына отурган кезде белгисиз адам эки жолу аткылап, бирок ок таамай тийбей калган. Колунан жеңил гана жаракат алган жабырлануучуга окуя болгон жерден алгачкы жардам көрсөтүлгөн. Жеке ишкерге болгон кол салуу Дал ушул курулуш имаратынын жанында болгон. Эки жолу огуз аткан азиат улутунда белгисиз жаран алыс эмес жерде жайгашкан Горки атында сейил бакты көздө качып жөнөгөн. Окуя болгон жерде курал жарак жана бир нече гильзалар табылган. Жабырлануучу Александр Гайдуков курулуш компаниясынын жетекчиси. Бирок ишкер ага ким жана эмне себептен кол салышы мүмкүн экендигин укук коргоо органдарына айтып бере алган эмес. Ошол себептүү иштин чоо жайын аныктап алуу үчүн өзү менен жолугууга аракет кылып көрдүк. Бирок курулуш компаниянын жетекчиси Александр Гайдуков иш ордуна жок болуп чыкты. Аталган факт боюнча иликтөө иштери жүрүүдө. Бирок эмне кетири милиция кызматкерлери кол салуу, курал жарак колдонуу менен болгонуна карабастан кылмыш ишин бейбаштык беренеси боюнча козгогону таң калыштуу болууда. Бишкек шаардык милициясы муну мындайча түшүндүрүүдө. Бул жерде кандай кылып эмне себептен атылгандыгын тууралуу тиги киши эме кылып атат. Но бирок азырынча ушул бейбаштык менен иш козголуп каралып атат. Жанагындай оперативдик маалыматтардын менен негизинде кийинчерээк ушул кылмыш иши ачылып же болбосо бирөөлөр жарым жанагы оперативдик маалыматтар менен шектүүлөр болгондо анда уже бул кылмыш ишке кайра жанагындай адам өмүрүнө коркунуч кетирүү деген болуп катталышы мүмкүн. Чуйсанов көчөсүндөгү деле куралдуу кол салуу акыркы бир жумада эле катталган үчүнчү окуя. Мындай көрүнүш түрдүү божомолдорду жаратууда. Айрымдары акыркы кезде уюшкан кылмыштуу топтор баш көтөрө баштады дешсе, мыйзамсыз курал саткандар көбөйдү дегендер да жок эмес. Эмнеси болсо да акыркы окуялар бишкектиктердин үшүн алууда. Биз үчүн Бишкек жарандарга, Бишкектин жашоочуларга катары бизге абдан коркунучтуу. Биз дагы ушу көп жерлерден мисалы ушу Чуйсановадан көбүн эсе могу акыркы болгондон кийин басып өткүбүз да келбей калды. Действительно аябай тынчсызданып атабыз. Баланы дагы кечинде жүрбө, дагы бир ошо телевизордон ар кандай нерселерди айтып, элден да ар кандай сөздөрдү угуп атабыз. Азыр эки жак ушундай эми ар кандай немелерге даярданып атышат, ушундай деп эми элибиз тынч болсун. Может, осталось оружие, которое вот после апреля. Менин оюмча элде апрель окуясынан калган курал жарактар бар, азыр колдонуп жатышкандыр. Анткени менин угушумча тарап кеткен куралдардын 50% кайтарылса, 50% элдин колунда экен. Расмий маалыматтар боюнча апрель окуясында жоголгон курал жарактардын саны 443 жетсе, 231 гана кайтарылган. Курал сатуучу Ярослав Ярцев чындыгында эле колдонулган курал жарактарды сунуштагандар көп болуп жатканын айтат. Бирок бир жыл мурда мыйзам чегинде курал колдонууга уруксат берилбей калыптыр. Андыктан тапанча же мылтык сатып алгандар кескин азайып кеткен. Бул көмүскөдө курал саткандардын бизнесин өнүктүрүүдө, дешет сатуучулар. Бизге колдонулган эски куралдарды алып келишет, бирок ал үчүн ички иштер министрлигинен уруксат керек. Эгерде биз колдон келген куралдарды ала турган болсок, анда аны сата албайбыз. Баары бир уруксат жок да колдонгонго. Биздин дүкөн расмий иштегендиктен, көмүскө иштегендер да бар экенин билебиз. Андай курал жарактардын эсеп чоту жок. Албетте, курал колдонуу менен катталган окуялар жакында эле түзүлгөн патрулдук милициянын да кадыр баркын түшүрүүдө. Коомчулук арасында универсалдык милиция түзүлгөнү, тескерисинче көчөдө атышуулар көбөйдү деген кептер таркап жатат. Бирок бул боюнча адистердин өз пикирлери бар. Бул жерде баягы мындайча айтканда өкмөткө ошол күч структураларга чакырык болуп эсептесе да болот. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жерде баягы 90-жу жылга кайра келе атабыз дегенде мен алысмын. Антип айтууга болбойт, себеби мен билем укук коргоо органдары бир топ уюшулган кылмыш топтордун баягы тизгинин бир топ тартып койду, кишен бууп коюп. Бирок ошол эле учурда боорекини болгон окуяны тез арада бетин ачыш керек. Азыркы тапта курал колдонуп кол салган 3 факты боюнча териштирүү иштери аягына чыга элек. Алиби Чүйүш Абдан Баатыр көчөлөрүнүн кесилишиндеги окуяда уюшкан кылмыштуу топтордун тирешүүсү деген маалыматты азыр укук коргоо органдары кайрадан четке кагышты. Калган иштер боюнча иликтөө иштери уланууда. Нурзат Асыдыкбекова, Манас Бакешев, НТС.